Мен Азияны чаап жүргөнүмө, быйыл могу лигага чапканыма 2 жыл. 2023-жылда ушул жерде жайында дүйнөлүк чемпионат болгондо машыгууларда минип жүрдүм. Ошодон жактырып, анан 2024, 23 ушу Азияны чаап келатам. Кудайым буюрса, Азиянын табы жакшы, бир аз эттүүрөөк. Эми оюнга чейин формасын алып келет го, кудайым буюрса. Жалпы негизинде жакшы Азиянын табы. Азиянын оюнда эми оюн күйөрмандар көп эле билет. Оозу элпек, казанга барат, ойноктугу менен айырмаланат, күлүктүгү, ойноктугу менен казанга токтогондору жакшы баары, буюрса. Азыр кандай кылып иштеп атасыңар? Азыр эртең мененкисин минип атабыз, тоого бастырып атабыз, көл жээкке бастырабыз, курка, саяпкердин айтканы менен кылып атабыз.